Павлония дарагы. Павлония же болбосо кут дарагы абдан тез өсүүчү дарак болуп саналат. Эмне үчүн павлония дарагы популярдуу болууда жана бул дарактын сапаты кандай? Павлония дарагы биздин теректерден 3 эсе, ал эми карагайдан 2 эсе бышык. Салмагы теректен жана карагайдан жеңил болот. Бул дарак абдан тез өсөт. Бир жылда бийиктиги 9-10 метрге чейин өсөт. 5-6 жылда бул дарактын жоондугунун диаметри 50-60 сантиметрге чейин жооноруп чоңоет жана там салууга толук жарайт. Павлония дарагынын бийиктиги 5-6 жылда 18-20 метрге чейин өсөт. Павлония дарагын кесип саткандан кийин башка дарактарга окшоп куурап калбайт. Дүмүрүнөн 7 жолу жаңы өсүп чыгат жана ордуна жылда жаңы көчөт тигилбейт. Павлонияны кайда иштетсе болот жана эмнелер жасалат? Бул дарактан мебелдер, стол, стулдар, диван, кресло, эшик, терезелер, кухонный гарнитур, сөрүлөр, полдор жана паркеттер жасалат. Ал эми Европа өлкөлөрүндө бул дарактан яхта, серфинг жана музыкалык аспаптар жасалууда. Баня, сауналарга иштеткенге абдан ыңгайлуу. Себеби бул дарактан жасалган полдор жана буюмдар өзүнө сууну сиңирбейт жана сууда чирибейт. Кыргызстандагы эң жакшы сорту бул ФТ же болбосо Энерджи сорту. -27 градуска чейин үшүгүрбай, куурабай, жакшы, тез жана түз өсөт. Кандай пайдасы бар? Абдан тез өсөт, тез жоонорот. 5 жылда курулуш материалга толук.